Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 8 сентябрь 2025 жыл. Мен сиздерге Мады тарапта жайгашкан Баш Булак айылынан таза суусу бар, свети бар, өтө сонун сатылуучу үй жөнүндө маалымат бермекчимин. Жери 5 соток, таза суу чыгарылган, свет бар, үйдүн төрт тарабы тосулган. Могул жакта чоң үйү төрт бөлмөдөн турат, бышкан кирпич, өтө жакшы качестводо салынган. Келип кийин баалап кетсеңиздер дагы болот карап. А могул жагында болсо үч очок, самор, бүт баардыгы даярдалган. Жанында санузели бар, домдогудай условиялар кылынган. Анын жанында могул жагы эки бөлмөдөн турган, ремонту сонун болгон даяр времянкасы. Туугандар, бул сатылуучу үйүбүздүн көчө тараптан көрүнүшү. Төрт тарабы мына евро забор менен тосулган, көрүп атасыздар. Ворота мощный коюлган. Анан эске алып коюңуздар, бул жерде эки үй, туугандар. Бул жак ошо жанагы айткан төрт бөлмөлүү чоң үйү, а оң тарапта болсо узундан түшкөн эки бөлмөлүү времянкасы, ремонту сонун, келип эле жашай бересиздер. Жанында очок, самор, душ, бүт баардыгы бар экен. Эми жүрүңүздөр, келүү жолун түшүндүрөйүн. Мен турган жер, туугандар, бул Баш Булак айылы, самомойкасынын жанында турам. Шаар жактан келгениңиздерде Баш Булакка кире бересиздер. Мектеби, айыл өкмөтү, заправкалары бар. Андан өтүп, мына чоң трассанын сол тарабындагы самомойканын оң капталындагы мына көчөгө кирип, түз чыгып барсаңыздар, сатылуучу үйүбүз турат. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө үйгө келдим. Мына караңыздар, келип эле жашай бересиздер. Граница ошол времянканын башталышынан башталат, мына граница ушул жерде. Бул жак болсо воротасы, могул жак болсо евро забор. Эми жүрүңүздөр, үйдүн ичине кирейли. Жери 5 соток, таза суу бар, свет бар, ограждение болгон, үйдүн алдына шагылдар төшөлгөн, көчө тарапка чейин чачып салыптыр. Кышындасы ушундай бир жамгыр жааса, кар жааса, ылай болбойт, туугандар. Мына, туугандар, мен жанагы айткан чоң үйү ушул, төрт бөлмөдөн турат. Могул жагы болсо узунунан түшкөн, узуну 16 метр экен, туугандар. 16 метр болгон. Бул жакта эки бөлмөлүү времянкасы, бул жак болсо душ, а могул жак очок, самор, бүт баардыгы даяр. Туугандар, келесиздер, жашайсыздар. Ремонтуна, качествосуна сөз жок. Азыр кандай кылайлы? Биринчи мына жилой эки бөлмөлүү времянкасын көргөзөйүн, анан чыгып сиздерге чоң үйүн көргөзүп берем. Видеону аягына чейин зерикпей көрүңүздөр. Бул жак болсо үч очок, самор, той топурга бүт баардыгы ыңгайлаштырылган. Мына, кооздоп, сонун кылып жасап койгон, туугандар. Так, ушул жактан баштайлы. Йо бисмилля. Мына, так, бул жак болсо ошол санузели форточкалары менен. А бул жака кире турган болсок, эки бөлмөлүү даяр времянкасы. Мына, көрдүңүздөрбү, печкасы бар, тамакты кыласыздар, отту жагасыздар. А мына эшикти ача турган болсок, бул жагы экинчи комнатасы. Мына, бул жакта духовкасы бар, тамакты кыласыздар. Тамакты кылганда ушу үйдө эле жылый берет дегеним, ошону айтайын атам. Люстраларды орнотуп койгон, баардыгы сонун. Бул жак душ, бул жак болсо самор, очок, бүт баардыгы ушул жакта. Жакшы негизинен. Эми жүрүңүздөр, мына чоң үйүн көргөзүп берейин. Туугандар, эми жүрүңүздөр, чоң үйүн көргөзөйүн. Киргениңиздерде ушундай коридор, ылдый тарабы толтурулган, төрт бөлмөдөн турат, жана айтып өттүм. Эми оң тараптан баштай берейин. Мына. Бул жагын кухня кыласыздар, а бул жагын, кудай буюрса, спальня кыласыздар. Бөлмөлөрүн тез тез көргөзө берейин, эми кийин келип өзүңүздөр дагы бир сыйра баалап кетесиздер. Чоң, кенен, потолоктору бийик, бышкан кирпич. Эң негизгиси, айнектери сонун сонун болуп коюлган, жарык болуп турат азыр үйдүн ичи. Туугандар, колдон келишинче мына үй жөнүндө маалымат бердим. Баардыгы жакшы, сонун. Эң негизгиси, таза суу бар, свет бар. Бул жак узундан түшкөн времянка, көргөзүп бердим. Бул жак душ, баардыгы даяр. Келесиздер, жашаганча чоң үйдү секин секин, кудай буюрса, өзүңүздөр бүткөрүп аласыздар. Анан мына очок, саморуна сөз жок, туугандар, сонун кылып жасап койгон. Мына потолокторуна баа бериңиздер. Так. Анан дагы бир маалымат бере кетейин. Үйдүн алды негизинен кең эле, где-то бир үч машина жөн эле батат. Воротаны ачып алып кире турган болсоңуздарчы, боковой тараптарында мына 1 метр место калтырылган заборго чейин. Анан үйдүн артында 9 метр место жери бар, 9 метр. Ал жака сарай саласыздар же башка бир кошумча курулуштарды кыласыздар, карап көрөсүздөр. Ошол 9 метр артында кеңири местосы бар, ошону эске алып коюңуздар. Анан бул жерде эки үй, туугандар: чоң үй и кичинекей үй. Очок, санузелдерин эске алыңыздар. Баасы 57 000 доллар и кеми бар. Анан ээсинин номери экранда жазылуу, калганын өзү менен сүйлөшөсүздөр. Баарыңыздарга ийгилик! Лайктан басып, дос тааныш тууган урук группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн.